Ассалам алейкум баарыңыздарга, катталуучулар, көрүүчүлөр! Азыр көпчүлүгү стройкалар башталды, мына артымда турган эки кабат сонун үйдүн дагы ичини шубак кылып жатышат. Буга чейин сиздер көргөнсүздөр, билгенсиздер, өзгөндүк байкелерди мен сиздерге көргөзгөнмүн, сунуштаганмын. Аябай күчтүү, өтө сонун бригада. Ушундай эки кабат үйдү ашып кетсе 5 күндө шыбап бүтүрүп берип жатышат. Сапаттуу, ошондой эле турецкий смесь аппарат. Мен бул рекламаны тарта берип өзүм да жаттап билип калдым. Немецкий аппарат менен смесь турецкий, мына жылуу болот. Азыр кызыктын баары алдында. Ичкерти киргизип кирип, азыр усталар менен таанышып, сиздерге бүт баарыны көргөзүп кетебиз. Биз менен чогуу болуңуздар. Баяман базарындабыз, кире беришинде Эмпа заправкасы. Мына бул жакта Кадамжай тараптан келесиздер. Ошондой эле ушул жерге келгенде мына жерде Аква эшик терезелер сатылат эң арзан баада. Төмөндөгү номерлерге чалып кайрылыңыздар, бир ай бою акция, скидка жүрүп жатат. Келиңиздер ушул жерге, доставка бар Кадамжай районунун ичи боюнча. Жүрүңүздөр, мына как раз азыр аппараты дагы иштеп жатат. Азыр ичке сиздерге көрсөтүп кетем. Мына мен да үстүлөрүмө чачырап карасаңыздар, уже уста болгону калдымчы. Мынакей, бул жагында болсо мына мына аппарат иштейт. Ушул аппарат менен тартып беретчи. Мына фотону да басып коесуз үстүнө тоголоктучу. Анан жүрүңүздөр, мына бул жакта мына устакелер иштеп жатат. О, бул жакты көргөзүп койсоңуз болот. Мына көрдүңүздөр, мына мынакей, жүрүңүздөр. Азыр эми бул жагында дагы усталар иштеп жатат. О, өйдөдөчү, а ошол жака чыгабыз. Иштер илгери болсун. Ошол жака чыксак болобу? Мындагы менен чыгабызбы, мына мененби? Болду, азыр биз мынагы менен, достор, бисмилля рахмани рахим деп кетти. Мына өйдөгө чыгып, пока тепкичи курула элек экен. Мынакей, мына эсен аман экинчи кабатка да чыгып алдык, достор. Мынандай биз эми уста эмес болгондон кийин, карасаңыздар, мындай ушундай эменин үстүндө жүрүп иштегендерге да рахмат. Мына жерге чыкканда эле титиреп калдым го, жерде басып жүрөт. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, илгери келиңиз. Болсун. Болсун. Уста болуп атасыңарбы? Алтабыз. Алтасыңарбы? Мынау бетти, жүздү тааныдыңыздарбы? Мынау лицону, мынау жанагы өткөндө Кызыл океандын наркы бетинде биз Салиева жактан тартканда да кудду ушул жигит интервью берген. Кандай болуп атат иштер? Болуп атат, ака, алтабыз. Жакшыбы? Жакшы. Окшоштуктабыз. Иштери жакшы жүрүп жатканына байланыштуу мына бизди дагы чакырган экен, бир көрсөтүп кетели депчи. Азыр бул жакты тегиздеп жатасыңар, а? Ооба, бул чачылып тартылгандан кийин бир сыйра тегиздеп туруп, анан кийин затирка кылабыз. Канча күн болду ушул жерге келгениңерге? Канчанчы күн бүгүн? Бүгүн үчүнчү күнүбүз. Үчүнчү күн, а? Үчүнчү күн дегенде азыр иштеп тура берсин. Жүрүңүздөр, бул жакты көргөзүп кетейин да сиздерге. Мына бул жагы өзүнчө бир бөлмө, караңыздар. Баасында жаттап алдым мен, 630 сомдон башталат метр квадраты, туугандар. Анан смести алып келип бериш, доставка, ошолорду бүт ортодо үйдүн ээси менен сүйлөшөсүздөр. Үйдүн ээси бир аз төшөк мөшөк бересиздер. Эми өзгөндөн келип туруп бул жерде гостиницаны снимать этишип алып жатпайт да, ошондуктан тамагыны, анан суу бересиздер баягы немегечи, ошол сиздерден. Анан бул жагын көрсөтөйүн, тептегиз кылып, мынакей, газ коюп коюптур. Мына көрсөтөбүз азыр көрөлү. Ушуга аябай кызыкканмын да мен. Мына карасаңыздар, тептегиз. Просто мынасы көтөрүп калды, могу немелерчи, алып коеюн. Мына эми көрсөтүп койсоң болот. Мына тегиз. И бул жагын көрүңүздөр, мына тептегиз кылыпчы. Жок, мындай тарта бер, жан чаң кылып элечи, видеону бурабай. Анан мына айнектерди дагы мындай пленкаларды коюшуп, мынтип аккуратно, таза иштешет да. Мына карасаңыздар, мисалы, колдо шыбаса, ушуну өткөндө да айтышкан, ушундай чоң эки кабат үйдү ашыгы менен болбоду дегенде бир 15 күн жүрүшөт да, 15 күн. Жана булар уже үчүнчү күн, уже астында эле иштер калыптырчы. Анан баягындай откостор калыптыр, эмелер. Уста, туура айтамбы? Азыр мисалы муну колдо шыбасаңар, көп жүрөсүңөр, а көп жүрүп каласыңар. Биз кум шыбак кылып көрбөппүз, бирок ошондой болуп калып Жок, негизи узак кол болуп калышы мүмкүн да. Колдо шыбаса көп убакыт алат дейм да. Ооба, көп убакыт алат ал менен. Биз Көрүүчүлөргө аппараттын жардамы менен тез кылып атабыз да. Бул усталар дагы жакшы иш кылышат экен, туугандар. Баягыдай тартып чыгарганбыз. Фотону да басып койтасың, көп эмес, бирок аз маз басып кой. Эми бул жагын көрсөтүп кетели, жүрүңүздөрчү. Мына караңыздар, бул жагы дагы тептегиз мына. Эми устакелер азыр ишин кыла берсин, иштен койбойлу. Эми устаке үчүн дагы кээде биз өзүбүз да сүйлөп кетебиз. Бул жактар кечээ бүткөндөр. Кечээ бүттүбү? Кечээ бүттү. Катуу эле, куру элек, а? Жакшы катуу элек, ооба. Кургаганда аппак болуп калат өзү. Обой чаптап кое турган болуп калыптыр го, мага карасаңыздар, мына. Жылмалыгын. Тегиз обойду чүт эткизиптир. Үстүн момдатыптыр да. Ооба. Жылуу. Ушундай жылуу болот деп. Утепление. Жакшы. Эмне сөз айтып кетесиң? Сүйлөп кетиңиз эми көрүүчүлөргө. Көрүүчүлөрүбүзгө ушу бизге кылдырыңыздар. Жылуу болот, сапаттуу. Тез бүтөбүз. Правилага коюп. Ошондой эле, анакей. Ушундай тегиздикте шыбайбыз. Тикесинен коюңуз. Бер жакка карап коюңуз. Бул жака коюп туруп, бер жакка карап коюңуз, бул жака коеюн. Бир фото алып коечу ушул байкени. Колду мантып туруңуз. О, күлдүрүп коет да. Негизи оператор кылбайбыз. Короче, устакебиз айта албай аткан сөздү мен айткым келип турат. Духуңуздар жетсе, ушул усталарга заказ бере бериңиздер экен. Ооба. Ошондой болуп жатат. Эми мынау жылуулук жөнүндө айтып кетсеңиз, ушуну көп жаман талашып атат да, мындай спорный суроо болупчу. Суук болот бул, жылуу болбойт. Жок, суук болбойт, жылуу болот наоборот. Жылуу болот, а? Ооба. Негизи эң суук жерлерге да бардыңыздарбы, мына Алай эмелер? Ооба, Алайга барып келдик. Бир жума болуп калды, ошол жака барып эки үй бүтүрүп келдик. Жакшы эле дейт деңиз, а? Жакшы, жылуу болуп. Ошол эми, туугандар, азыр технология өнүккөн, колдо шыбатыш керек дегени менен, мисалы, убакыт кетет, убакыт деген кымбат нерсе азыр, туурабы, чынбы? Басында эле айтып койдум, уста уже. Болду. Мен деле жанына же уста болуп калдым, карабайсыздарбы? Шымдарга эле чачырап, мындай болуп, мына бул жагы момундай болуп дегендейчи. Ошол, туугандар, чала бересиздер, төмөндөгү номерлерге кайрылыңыздар. Баткен областы деги эле Кыргызстан боюнча ушинтип жылып жылы иш кылышат. Группалары көп. Иштерине мыкты. Төмөндө номерлер калтырдым, Инстаграм аккаунтта калтырдым. Устакенин жүзүн таанып алыңыздар мына. Жетектеген ушул жигит болот азыр бул жакта. Бул видеобузду жигиттер көргүлө. Көбүнчө жигиттер, эркектер, силер үчүн бул. Кадамжай шаарында өтө сонун ачылыштар, күндөн күнгө жакшы иштер, жакшы жаңылыктар болуп жатат. Мынау шаардагы Момун Ата торговый центр, билесиздер, күндө эле бир күн подвалга түшөбүз, бир күн экинчи этажга чыгабыз, а бүгүн дагы подвалга түшөбүз. Мына логотипти көрдүңүздөр. Ушул жерде жигиттерибиз сонун ушундай чач тарашканда барбершоп ачты. Мына жерде телефон номер. Жүрүңүздөр, эми сиздерди ичкетти көргөзүп кетемин. Могул жерде тепкичтен чыгасыздар, карасаңыздар, Кадамжай шаарында ушунчалык бир өнүгүүлөр жакшы жүрүп жатат. Могул жерде бара бара бир жакшы жуа турган алсак, колдорубуз таптаза болуп жылтырап, мына жылтырап турат, караңыздар. Бул жерден тепкичтен түшөсүздөр. Жүрө бериңиздер. Келе бериңиздер. Биздин видеону көрсөңүздөр, өзүңүздөр жүргөндөй болосуздар. Алыста жүрсөңүздөр дагы сагынгандар ушундай карап түштүк, достор, жүрө бересиздер. Ушул жерге келгенде мынакей барбершоп деп, мына ичин карасаңыздар, жакыныраак келип көрсөң болот мына. Мына ичиде мына креслолорду карасаңыздар, достор, чапчаң ушул жердечи, баасы дагы арзан, эң күчтүү мастерлер ушул жерде. Жүрүңүздөр азыр. Ассаламу алейкум. Кандай? Жигиттер, мына ишти баштадык буюрса, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөрдө? Ачып алдыңарбы? Ооба. Кудай кааласа, ишиңер оңунан берсин, э? Рахмат. Элге кызмат кылып, жакшы, эң күчтүү прическаларды жасай бергиле.